Мектеп окуучусу аймактык милиционер тарабынан зордукталганын билдирди. Зордуктоого шектелген жаран кармалганын АК пресстин редакциясына өздүк булактар маалымдашты. Алдын ала маалыматтар боюнча Свердлов райондук ички иштер бөлүмүнө жашы жетейликтер боюнча инспекторуна мектеп окуучусу кайрылган. Ал Свердлов райондук ички иштер бөлүмүнүн аймактык милиционерин зордуктоого айыптаган. Инспекциянын кызматкери аталган факты боюнча жетекчиликке рапорт жазып, кылмыш иши козголгон. Андан соң Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери шектүүнү кармашкан. 1-май райондук сотунун басма сөз кызматынан билдиришкендей, 2026 жылдын 11 февралына чейин биринчи тергөө абагына киргизилген. Бишкекте түн ичинде ызы чуу салган кыздар кармалды. 20 декабрда болжол менен саат 4:14 милицияга Бишкек шаарынын 7-кичи районунда кыздар ызы чуу болуп жаткан деген чакыруу түшкөн. Бул тууралуу Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Аталган факты катталып, тергөөгө чейинки териштирүү башталды. Териштирүү учурунда Кыргыз Республикасынын укук бузуулар жөнүндө кодексинин 126-беренесинин негизинде 2004 жылы туулган А.Н. жана 2005 жылы туулган Б.М. аттуу жарандар кармалган. Кармалгандар райондук башкармалыктын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Мамлекетибиздин башчысы, урматтуу президентибиз Садыр Кожоевич Камчыбек Ташиев футболчуларды ойнобосоңор башкача сүйлөшөбүз деп тамашалашты. Футбол аземинде сүйлөп жатып, бийлик аталган спортту жигердүү колдоп жатканын белгиледи. Тагыраагы Ташиев жакшы шарттар түзүлүп, салыктык жеңилдиктер берилгенин санап берди. Футбол менен алектенгендер, машыккандарга бардык шарттар түзүлүп, алардын чыгымдарын мамлекет өзүнө алды. Андан артык дагы эмне кылыш керек? Эми мындан ары да ойнобосоңор, анда башкача сүйлөшөбүз, деди ал тамашалашып. Организациялар, айлык алгандар, айлык бергендер бардык налогтордон бошотулду. Мамлекет ушул нерсени өзүнүн мойнуна алды. Мамлекет дагы эмне кылыш керек? Мына баарын түзүп берди, бар шарттарды жасап берди сиздерге. Ошондуктан дагы бир жолу сиздерге айтып кетемин, эгер мындан ары ойнобой турган болсоңор, анда башкача сүйлөшөбүз. Рахмат баарыңызга. Орусияда көзөмөл реестрине кирген кыргызстандыктар 128 миңге жетти. Учурда Кыргызстандын 800 миңдей жараны чет өлкөдө миграцияда жүрөт. Бул тууралуу Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин басма сөз кызматы Бакыт Дарманкул уулу билдирди. Анын ичинен 341 миң кыргызстандык Орусияда, 70 миң Казакстанда, 60 миңи АКШда, 40 миңдеги Түркияда жашап иштейт. Дарманкул уулу миграциялык талаптар татаалдашкан сайын Орусиядагы кыргызстандыктардын саны азайып жатканын билдирди. Бул өлкөдө 91 миң кыргыз жараны кара тизмеге кирген жана көзөмөл реестрине катталган мекендештердин саны 128 миңге жеткенин тактады. Шашылыш билдирүү ашууларда кар көчкү түшүүсү күтүлөт. Кыргыз гидромет кызматы кар көчкүгө байланыштуу шашылыш билдирүү таратты. Ага ылайык 20 декабрдан 22 декабрга чейин жаап өткөн жана күтүлүп жаткан жаан-чачынга байланыштуу Кыргызстандын тоолуу райондорунда кар көчкү түшүүсү күтүлөт. Бишкек-Ош-Унаа жолунда Алабука, Канышкыя, Красная Горка, Акташ, Мырзаке, Каракулжа, Каракол, Эңгилчек, Балыкчы, Казарман, Жаллабад аталган жолдордо муз тоңуп тайгак болот. Унаалардын ортосундагы 500 метр аралык кыймыл чектелиши зарыл.